Буга чейин айлыктын аздыгына чыдап, калк саламаттыгы үчүн 50 жылдан ашык эмгектенген Асбүбү Тыным Сейитова Нарын облусу күйбүлөлүк медицина борборунун дарыгери. Көп жылдык мээнети көтөрүлгөн айлык менен акталып жатканын айткан дарыгер адистин тартыштыгынан 1,5 ставка менен иштеп, айлыгы 80 000 сомдон ашса, пенсиясы кошулуп 100 000ден ашып сүйүнүп турат. 51 жыл иштеп мен мындай айлыкты көргөн эмесмин, чыны менен көргөн эмесмин да. Потому что мына биз 1 000 сом, 2 000 сом менен иштедик да, 2 000 сом менен иштедик. Анан көбөйгөндө 5 000 сом менен иштедик, анан элестетпесиң менен. Ошол акча, андан кийин көбөйгөндө 15 000, эми 15 000 сом менен 86 000 сом салыштырыш кыйын да. Сүйүнгөндөн эмне кыларымды билбей атам деп койбоймунбу? Эмгек акынын көтөрүлгөнү жаш дарыгерлерди дагы шыктандырды. Медайым Мирзат Аскалиева айлык акынын улам көтөрүлүп жатканы, кызматка кызыгуусу артып жатканын айтып, кошулган акча тиричиликке бир топ тыгынчык болууда дейт. Бул айлык көбөйгү чөктү. 24 760 000. Ушул күндө айлык көбөйгөндө менин соткама түштү 34 400. Почти 34 500 сом алып баштадым. Ошондо мага кошулду 4836 сом кошулуптур. Кичине болсо дагы баягы продуктыларыбыздан, өзүбүздүн баскан турганыбыздан ашып жакшы эле болуп калды. Өлкө башчынын жарлыгы менен дарыгерлердин айлыгы 50%, орто медициналык персоналдын маянасы 20%, кенже кызматтагылардыкы. Ошондой эле тез жардам кызматынын айдоочуларынын маянасы 10% көтөрүлдү. Эселөө коэффициенти азыр үй бүлөлүк дарыгерлердики 3.25 болуп калды. 7040 деп базовый оклад деп эсептелинет. Ошону эселөө коэффициентине көбөйтсөк, мисалы үчүн 7040 3.25 болгондо базовый оклады 22 880, ушуга баардык кошулат да. Мисалы үчүн категориясы кошулат, выслуга лети кошулат, горный стаж кошулат, андан башка за вредность деп, мисалы үчүн хирургияда вредность деген бар, андан башка айылдарда за сельская местность деген бар. Айылдык сельская местностька мурун 10% кошулчу, азыр фиксированный 1800 кошулат. Нарын облусу боюнча 143 дарыгер жетишсиз, бирок айлыктын көтөрүлгөнү адистин тартыштыгын жоюуда. Алсак Нарын облусу боюнча быйыл 15 жаш дарыгер жаңы иштеп жатат. Алыскы райондордо сырттан келген дарыгерлер үчүн жатакана көйгөйү да чечилүүдө. Ал эми айлыктан тышкары айрым адистерге кошумча компенсация төлөнүүдө. Президент үстүн указы менен бекиген неонатолог, педиатр, реаниматолог, анан хирург. Буларга 20 000 компенсация төлөнөт. Анан бул эми биздин айыл жердегилер, биздин райондогулар мисалы ушул эмени алып атат 20 000. Өздөрүнүн көбөйгөн основной зарплатасына еще 20 000 компенсация алышат. Маянадан тышкары быйыл облустун баардык ооруканалары УЗИ жана башка заманбап жаңы жабдуулар менен камсыз болушту. Ошондой эле Нарын шаарындагы төрөт үйүнүн имараты толугу оңдолду. Нуруз Абылаев, Бахтияр Сарсаров, Ала Тоо 24, Нарын облусу.